Экинчи күн. Бүгүн жаңы, менин жашоомдун дагы бир жаңы күнү. Менин маанайымда, менин ниетимде өзгөрүү болуп атканын сезип атам. Бүгүн мен дүйнөдөгү эң ыраазы адам болом. Мен тагдырыма ыраазымын. Мен сага, о Кудай, менде болуп аткан нерселер үчүн ыраазымын. Мен билемин, жашоодогу баардык жаман нерселер менден, жакшы нерселер сенден. Сен өзүңдүн ыйык жазууларыңда ушундай деп жазгансың, и мен ошого ишенем. Бүгүн мен үчүн адамдарга ыраазычылык күн, жаратылышка ыраазычылык, ата энеге жана баардык мени курчап тургандардын баарына ыраазычылык күн. Ыраазымын силерге, менин досторум, менин жашоомо аралашканыңар үчүн. Баардык жакшыга жана жаманга ыраазымын. Коллегалар, мен силерге ыраазымын, мени менен чогуу өткөргөн убактыңар үчүн, силерден алган сабактарым үчүн, мени сабырдуулукка үйрөткөнүңөр үчүн. Менин адресиме айтылган баардык жакшы сөздөр үчүн ыраазымын. Силерге арналган менин жакшы сезимдерим үчүн ыраазымын. Өзүмдү жакшы тааный алган ар кандай кырдаалдар үчүн ыраазымын. Силердин чынчылдыгыңар жана калпыңар мени күчтүүрөөк кылып койду. Мен силерге ыраазымын, менин коллегаларым. Мен ыраазымын, менин партнерлорум, баардык биздин чогуу биргеликте иштеген ишибиз үчүн. Жада калса негативдүү моменттер үчүн ыраазымын, анткени алардын артынан көп нерсени чындык баасын түшүнөсүң. Мен билем, ыраазычылык жолу менен гана агартууга келе аласың. Мен билем, ыраазычылык аркылуу өз ара түшүнүүнүн жаңы деңгээлине чыга аласың жана жада калса чын достуктун жаңы деңгээлине көтөрүлсө болот. Үй бүлөдөгү бейкутчулук үчүн ыраазымын. Ар бир аял билет, күйөөсүнө болгон ыраазычылык үй бүлөгө бакыт алып келет. Жана ар бир эркек билет, досторго болгон ыраазычылык ийгилик алып келет. Өзүңдүн абалыңа болгон нааразычылык ичкүйдүүлүктү жана жаман сезимдерди жаратат. Ыраазымын сага, о Кудай, жашоомдун ар бир ирмемине, баардык өйдө төмөн абалдарга, ар бир дем алып, дем чыгарып турганым үчүн. Ыраазымын ийгиликке жетүү мүмкүнчүлүк берип атканыңа. Ыраазымын татынакай дене мүчөм үчүн, тунук акылым үчүн, көрө алганым үчүн, уга алганым үчүн, сүйлөп баса алганым үчүн. Дүйнөдө миңдеген адамдар бар, ушундай мүмкүнчүлүктөрү жок. Кээ бир адамдар үчүн бир кадам жылгысы келген каалоо дагы чоң маселени жаратат. Мендеги бар ден соолугум үчүн ыраазымын. Мага берген жакшы ата энелерим үчүн ыраазымын. Мага дем күч берген үй бүлөм үчүн ыраазымын. Дайыма мага оор болуп атканда мен апамды эстейм, анын батасын эстейм, бир тууган байке эжелеримди эстейм. Ошондо мен жаңы күчкө толом. Ыраазымын сага, менин тагдырым, мени жакшы адамдар менен кезиктиргениң үчүн. Ыраазымын сага, менин жашоом, баардык өйдө көтөрүлүү жана ылдый түшүүм үчүн. Баардык ылдый түшүүлөр жаңы нерсеге үйрөттү, жаңы бийиктикке чыгууга өбөлгө түздү. Бүгүн мен ыраазычылыкты тандайм. Мындан кийин мен эчтекеге нааразы болбойм. Ыраазымын сага, эй Кудай, акылмандык, түшүнүү, сен жүрөгүмө орноткон боорукерлик үчүн. Мага көп нерсе берген, бул жашоодо көп нерсеге үйрөткөн устаттарым үчүн ыраазымын. Мен алардын астында карызмын жана кандай аракет кылсам дагы эч качан алардын жакшылыгы үчүн төлөй албайм. Бирок ыраазымын көргөзүп, мен алар үчүн Кудайдан тилейм. Түшүнөм, алардын билими, акылдуу кеңештери мени адам кылды. Адамдар мен үчүн душман эмес, дос дагы эмес, алар мен үчүн наставниктер. Ар кандай жерде, ар кандай кырдаалда кезиккен адамдардын баарын мен устат кылам. О Кудай, мен баары үчүн сага ыраазымын. Ыраазымын сага, о Кудай, акылдуу, ден соолугу чың, татынакай балдарым үчүн. Аларды карап мен бактылуумун. Менин жашоом кызыктуу, кубанычка толгон. Оор күндөн кийин үйгө келип өзүмдүн балдарымдын жылмаюусун көрөм, күлкүлөрүн, үндөрүн угам. Аларга болгон сүйүүмдү сезип, мага күч келгенин сезем. Мен силерге ыраазымын, менин балдарым. О Кудай, мен сага ыраазымын. Мени колдоп, оор убакыттарда жеңиштерге шыктандырып турган менин үй бүлөм үчүн. Мени сыйлап турган элдердин сыйы үчүн. Коллективдеги түшүнгөндүктөрү үчүн ыраазымын. Баары жоголгон жок. Жашоо бул чоң дарак, ал кичинекей уруктан өсүп чыккан. Мен ишенем, кичинекей ыраазычылык дагы сыйкырларды жаратат. Мен аны жүрөгүм менен сезем. Ошон үчүн мен ыраазычылыкты тандайм. Бүгүнтөн баштап мен баарына ыраазы болом: ресторанда кызмат көрсөткөн официантка, офисти тазалап жүргөн техничкага, мага костюм тигип берчү тикмечиге, тамак жасап берчү ашпозчуга, мени жумушка жеткизип жүргөн айдоочуга ыраазымын. Тагдыр мени ким менен кезиктирсе, алардын менин жашоомдо катышканы үчүн баардык адамдарга ыраазымын. Паркта сейилдеп жүрүп, ал жердеги бактарды өстүргөн үчүн ошол адамдарга ыраазымын. Мен өзүм дагы мүмкүн болушунча көп бак тиккенге умтулам. Ал бактар дагы кимдир бирөөлөргө кубаныч тартууласын. Мен ыраазы адам болом. Түшүнөм, ыраазычылыкты улам улам кайталап туруш керек, анткени алар биздин жүрөгүбүзгө боорукерликти жаратат. Мен жада калса мага жамандык кылгандарга жана менин жашоомо кыйынчылык жараткандарга дагы ыраазымын. Бүгүнтөн баштап мени капа кылгандарга, мени кемсинткендерге, жада калса мени бул жашоодо көңүлүмдү калтыргандарга дагы ыраазымын, анткени алар мени күчтүү кылышты. Бүгүнкү менин жашоом ошол кыйынчылыктарды жеңген үчүн ушундай болуп отурат. Бүгүнтөн баштап мен эч качан наалыбайм, эч качан актанбайм. Жалгыз гана кыла турганым ыраазычылык билдирүү. Менин жакшылыгымды кабыл алгандардын баарына ыраазымын, анткени ар бир эле адам менин камкордугумду, менин сүйүүмдү кабыл ала бербейт, менин берешендигимди, менин жакшылыгымды кабыл ала беришпейт. Баардык менин кылган иштерим мени байытат. Эгер мен жакшылык кылсам, жакшы адам болом. Эгер мен берешендик кылсам, берешен адам болом. Эгер мен бирөөнү сүйсөм жана бирөөгө өзүмдү сүйдүрсөм, мен сүйкүмдүү адам болом. Эми мен түшүндүм, ыраазычылык мага чоң күч берет. Мен ыраазычылыкты тандайм. Мени курчап турган жаратылышка сулуулугу жана гармониясы үчүн ыраазычылык билгизем. Алар мага тынчтык жана бейкутчулук берет. Бүгүн жаркыраган күнгө ыраазымын, жылдыздуу түнгө ыраазымын, күндүн батканына, күндүн чыкканына ыраазымын, жыпар жыттанган гүлдөргө ыраазымын, көлөкө берип турган дарактарга, бийик заңкыйган тоолорго, көгүлтүр деңиздерге ыраазымын. Мен мугалимдериме ыраазымын, устаттарыма, туугандарыма, жөн эле тааныштарыма ыраазымын. Жашоомдо кездешкендеримдин баарына ыраазымын. Өзүмдүн аялыма, күйөөмө ыраазымын, анын сабырдуулугуна жана түшүнгөнүнө ыраазымын. Кудайга ыраазымын, аны менен кезиктирип койгонуна. Менин үй бүлөм өтө жакшынакай жана ынтымактуу. Жакшынакай балдарым бар. Алар мага энергия берип, жаңы жетишкендиктерге шыктандырып турат. Мен ар бир окуган китептериме ыраазычылык билдирем жана ал китепти жазгандарга ыраазычылык билдирем. Ар бир колдонуп аткан буюмума ыраазычылык билдирем, анткени ар бир буюмда бирөөнүн эмгеги өткөн, ички дүйнөсүн салган, кимдир бирөө өзүнүн сүйүүсүн салган. Мен өтүп жүргөн жолдорду салгандарга ыраазычылык билдирем. Мен аралап жүргөн шаарларга ыраазымын. Мен колдонуп жүргөн техниканы түзгөндөргө ыраазымын. Бүгүнтөн баштап мен баарына ыраазычылык билдирем. Жаман адамдар болбойт, жаман кыймыл аракеттер болот. Мен баардык жакшы үчүн жана баардык жаман үчүн ыраазымын. Эми менин жашоомдо эч кандай жаман нерсе болбойт, анткени мен аны жаман деп эсептебейм. Мен айлана чөйрөмдөн жамандыкты кабыл албайм, калпты кабыл албайм. Мен ыраазычылык аркылуу калыптанам. Узак жашоо бул ыраазычылык. Акылмандыктык жана билимдүүлүктүн ачкычы бул ыраазычылык. Мен Кудайга ыраазымын, мен тагдырыма ыраазымын, мен өзүмө ыраазымын, азыркы кылып аткан иштерим үчүн ыраазымын, мени курчап тургандардын баарына ыраазымын. Бүгүнтөн баштап ыраазычылык сөздөрүн дайыма кайталайм. Бул менин негизги тиленүүлөрүмдүн бири. Мен күнүгө эки үч жолу кайталайм: эртең менен, түштө, кечинде, ичимен жана сыртыман, мага булар адат болуп калмайынча. Мен эң ыраазы болгон адаммын.